Alıstan yakından görüp atkan bizim mekendeşlerge, sizler Maşina KG kanalını görüp jatasızlar. Biz Jalabat şaharındagı Gelecek Avtoona bazarında jürebiz. Bugün 25 iyun 2020 yıl, apta günkü beşembi. Mına oray gün ısık, ayabay. Hazır ушул видеодо ар түрдүү маркадагы автоунаалар тарта кетебиз. Видеолорубузга класс басып комментарий калтырганды унутпаңыздар дейли. Жана биздин розыгрышка катышыңыздар эң башкы байге болуп, бул Honda Accord болуп атат. Жана ошол менен катар эле телевизор, смартфондор жана акчалай белектер дагы бар. Ал үчүн толук маалыматты биздин каналыбызга кирип, YouTube баракчасында видеодон пункту басып, ошол жакта атайын видео чыгарылыш жасаганбыз. Ошону басып толук маалымат көрсөңүздөр болот. Жана азыр экранда дагы подсказка чыгат, ошол аркылуу дагы түзмө-түз басып көрсөңүздөр дагы болот. Андан тышкары дагы комментарийде ссылкасын дагы калтырып коебуз. Мо Mercedes-Benz E-класстан баштайлы 124-чү кузовта 1993 жылы чыгарылган объему 2.8 баасы 220 000 сом деп атат. Ээсинин байланыш номери 778 27 27 16. Люк бар. Коробка механика. Hyundai Getz. Restyling. 4 дөңгөлөө тең мындай жайкы протекторлору жакшы экен, мындай LED-дисктерде. 2008 жылы чыгарылган, объёму 1.6, ээсин байланыш номери. Коробка механика. Баасы 300 000 сом. Honda Capa. 1999, объёму 1.5. Баасы 190 000 сом. Эсин байланыш номерлери. Honda Odyssey 2. 2002 жылы чыгарылган, объёму 3. Эсин байланыш номери 778 51 51 41. Баасы 280 000 сом. Булар дагы бөлүнүп кетет эле. Абсолют же престиж болот. Ошондо эмне болуп калат? Бул абсолют болуп калабы? Престижби? Престиж экен. Комплектациясы. Салону. Mercedes-Benz E-класс. 124-чү кузов. 1991 жылы чыгарылган, объёму 2.3. Ээсинин байланыш номери. Коробка механика. Баасы 150 000 сом кеми бар. Mercedes-Benz E-класс. 210-чү кузов, комплектация элеганс. Комплектациясы могу жактардан да көрүп алсаңыздар болот. Ушул жерде шилдик бар, жазылып турат. 2000-чи жылы чыгарылган, объёму 2.4. Коробка автомат болуш керек буларда. Баасы 350 000 сом. Ээсинин байланыш номери 573-99-17-12. Машина жабык, мындай кылып көрсөтө берели. Volkswagen Venta. Кагазын жабып койдуңарбы? Жылы канча? 1993. Объёму 1.8би? Коробка механика. Баасы 180 000 сом деп атат. Телефон номери канча? 779 87 43 87. Şu номерге кайрылыңыздар эгер Venta жакса. Audi A6. Ага мен эге сардазы ат япа. 2002 жылы чыгарылган, объёму 2.5 дизель, коробка автомат.
Эсин байланыш номери 777 67 18 86. Баасы 200 000 сом. Отуруштары кожа. Ачык элеби? А, болду. Так, мындай кыскача көрсөтүп коёрайлы. Жана ушун жан аркасында дегеним Mercedes-Benz E-класс 213 кузов 1996 жылы чыгарылган, объёму 2.2, баасы 280 000 сом. Ээсин байланыш номери 708 87 46 97. Люк бар экен. Volkswagen Golf 4. Экимичи чыгарылган, объёму 2, баасы 240 000 сом. Коробка механика. Номерин терип, эси менен байланыш толуктуу маалыматты алып алсаңар болот, ал үчүн паузаны басып шашылбай терсеңиздер болот. Nissan Primera 2003 жылы чыгарылган, объёму 1.8, коробка механика, баасы 250 000 сом. Ээсин байланыш номери 556 87 67 07. Кузов лифтбек. Audi A6. Ekimin 4-cü yılı çıxarılğan, объёму 2.4, эсин байланыш номери 559 551 777. Коробка автомат. 5700 доллар а баасы. А 5300 доллар болду. Honda Accord. Эки миң үчүнчү жылы чыгарылган, объёму 2.6, коробка механика, баасы 380 000 сом. Toyota Lindom 2003 жылы чыгарылган, объёму 3, баасы 6000 доллар. Ээсин байланыш номери 770 07 07 94. Салону. Honda Civic седан 2008 жылы чыгарылган, объёму 1.8. Ээсин байланыш номери 558 16 16 10. Коробка автомат. Баасы 450 000 сом. Салону. Mercedes-Benz E-класс 124-чү кузов. Сырткы абалы таза. Люк бар. Газ бензин дейт, газ жабдыгы да коюлган экен. Маалымат кагазы жок, азыр биринчи көрсөтүп берейин. Салонун, анан кийин ээсинин жанына барып сүйлөшөбүз. Коробка автомат. Салону деле таза. Алдыңкы жүргүнчүдө да airbag бар, 4 айына тең электростеклоподъёмникте. Мына ээси ачып берди. Вебасто да коюлган экен. Бул да жакшы, бул бая кышындасы машина аябай суукта өзү өзү жүргүзүп кандай десек моторду өтө муздаттырбай неме болуп турат, жардам берип турат. Оңойроок запуск кылган Вебасто. Жылы канча эми машинанын? 1995 жылы чыгарылган, объёму 3.2 экен. Баасы канча деп аттыңар? 5.5 000 доллар. Телефон номери 552 64 69. Мына азыр
bizim aktifti, bizim görüşçüler miyen uçuraşıp yolu uçtuk. Yaxşı uçunda cılı sözlerin, kalıların tilep getti bizim kanalımızda. Daima uçunda razıçılık bildiriyoruz, uçunda görüşçüler uzgör. Mosfada hayırlı alan da, onda Step Wagon 2004 yılı çıkarılan abiyomu 2 diyesin baylanış numarı 779 58 86 86 bağısı 500 bin som da otat aytılış bağısı. Salonun kıskaça görsatıp ayın karaken oturuşları jakşı. Şun canında Forester mı? Subaru Forester. 2002 yılı çıkarılan Abiomu 2 turbo bağısı 5000 dolar. Yesin baylanış nömeri 502-01-40-01. Bu